Siz jana biz süyü uqqan çıxarmalardın bardığın bizden mıqtı akın ejeke ağaylarımız jazat mespe. Alar sözdün gülün terip, anan kağaz betine tüşürüp, özünün engegin anan atkarı uçularga berişet. Alar bizke atkarıp berip, anan oşol muzika bizke jagat mespe. Anıqtan biz dağımın oşol en ele alğaç ırdın sözün jazıp bergen akın ejekeleri üstü. Bizden sülü meymanımızdı törübüzkö çakırıp kalgan болчубуз кененирээк мен уруксат берсеңиздер тааныштырып өтсөм. Өзү филолог жана ошондой эле жүрөктөгү от аталышындагы китептин автору, Кубан Бөбөк балдар үчүн атайын жазылган китептин дагы автору, Кыздарай деген аталыштагы ыр жыйнак бар. Мына ошол ыр жыйнактан сиздер ушул эжекебиздин ырларын таба аласыздар. Кыргыз Республикасынын президентине караштуу тил комиссиясынын ардак грамотасынын ээси бул эмнени билдирет? Мына ошол кыргыз тил эне тилине кошкон салымы өтө зор биздин эжекебиз Сиренкан Сарбалаева. Саламатсызбы? Кутмандуу таңыңыз менен. Куш келиптирсиз биздин куттуу студиябызга. Ыраазычылык билдиребиз, келип бергениңизге. Жакшы эле келдиңизби? Жакшы келдим. Манайыңыз жакшыбы? Жакшы. Эң сонун. Анда эмесе, Сиренкан эже, бүгүн биз сиз менен өзүңүздүн акындык чеберчилигиңиз, акындык өнөрүңүз тууралуу сүйлөшөлүк. Чыгарган китептериңиз, чыгарган ырларыңыз негизи эле сиз жөнүндө сүйлөшөлүк. Макулсузбу? Макулмун. Кеттик анда. Негизи эле ошол акындарды айтып келебиз э, кандай нерсе болбосун акындын жүрөгүнөн өтөт депчи. Ошол сиздер акын эже агайларыбыз ошол көргөн билгенин кагаз бетине түшүрүп бир сөздүн гүлүн терип төмөндөгү айткандай анан бизге берет эмессиздерби? Ал эми ошол бергенге чейин акындык өнөрүңүз тууралуу билим келип турат. Бул жаатка кантип келип калдыңыз? Бул жааттын ашканасын кантип таптыңыз? Мен бул жааттын ашканасын негизи ошо тиги көрүнгөмдө болсо керек да. Эң сонун. Ата-бабаларымда болсо керек деп ойлойм да. Менин апам да ыр жазчу. Аа, өзүңүздүн апаңыз. Атам да ыр жазчу. Атам чыгарган жок, себеби ал мурунураак өтүп кетти. Апам болсо ошо 89-да былтыр ошо ковидте өтүп кетти. Бирок анын немесин, ырларын ошо Кыздарайдын китептерине чыгып калды. Анан калган ырлары турат. Чыгарып коеюн деген үмүтүм бар, тилегим бар. Куда кааласа ал кишиникин дагы чыгарам го деп ойлоп атам. Себеби көптөр айтчу жакшы жазат экен депчи. Анда бул жаатка сиз кичинекей кезиңизден бери эле кызыгып жазып жүрсөңүз керек. Мен кичинекей кезимде эң биринчи сүрөт тартчумун. Мен художник болом депчи. Анан бир жолу март айы болчу да, кар алашар болуп турган. Анан ал кезде сүрөт жок эле. Токтоол кези, курул элек кези. Анан ошондо мындай чыраг арчыбат эле. Кыштан жылды эле жадап кетем, азыр деле ошо жадап кеткен немем бар, адатым бар да. Анан кыштан жадап кетсем керек го, анан чыраг арчыбат эле. Кар кетсе экен, жаз келсе экен, бак дарактар бүрдөсө экен, жердин бети гүлдөсө экен, көпөлөктөр гүлгө конуп, бул табигат батыраак өзгөрсө экен деп өзү эле мындай куюлуп кетти да оозуманчы. Анан эмне деги ошол немеге деле барака жазып деле жаттаган жокмун, бирок ошол таптакыр өчпөй калды өзүмдө. Ошо датчик бар, ошону унутпайм да. Анан ошондон баштап эле ыр жазып калдым. Анан 8-нчи класста экен же 10-нчи класста экен, 8-нчи класста ошо жанагы райондук газеттерге берип коем да, анан берсем эле чыгып келип калат. Анда гонорар берчи, жакшы болчу. Анан 6 сом, 10 сом, 12 сом гонорар келип калчу. Ал кезде ал 12 сом чоң акча болчу. Ооба. Мисалы 11 сомго бир кабууну алчубуз. Эсимде, что мен гонорарыма бир кабууну алып келишкенчи. Андан кийин ошо 10-нчу класста экен, Алатоого жазып жиберсем чыгып барып калыптыр да. 36 сом гонорары да барып калыптыр. Журналга чык. Алатоо журналына. Анан кийин ал кезде Алатоо журналына чоң акындардыкы чыкчу да. Анан меники ошо бир кандайдыр жагып калып чыгарып салышса керек го. Ооба да. Анан 36 сом гонорары да барып калыптыр. Аны мага айтышпайт почтадан. Атам мектепте завуч директор болуп иштеген киши болчу. Анан почтальон айтконго. Анан кийин барып турган гонорарды алып алышып алар майрамдап атышыптыр. Мен келсем майрамдашып ошол эсимде да. Ошондон бери эле жазып калгам.
Эң сонун. Анда сиздин ата-энеңиз дагы сизге бир сонун көмөкчү, багыт берген, сизди кош колдоп, колдогон инсандар болсо керек анда, э? Алардын жолун жолдоп, алардын көксөсүн аткарып, алардын кыялын сиз аткарсаңыз керек анда. Ошо мен мындай деп ойлоп калдым да. Кийин өзүм тиги актриса да болгум келчү. Эң биринчи немем актриса болгум келчү да. Кыялыңыз эң биринчи. Кыялым. Анан кийин ошол адамдын жүрөгүндө кыялы балдарына өтсө керек да. Анан кийин менин атам менен апамдын кыялы ошо акын болгусу келсе керек, ал мага өтсө керек деп ойлойм да азырчы. Азыр сүрөт жаатта кандайсыз? Сүрөттү тартып коюп болушуңуз керек, э? Билбейм, балдарым, неберелерим мектепте. Тартып бересиз. Тартып коём. Анан кызым дагы художник да, ошо Чиковту бүткөн. Сизден өткөн кандай? Анан бир жолу аябай көп да сүрөттөрчү, анан биз көчүп атканбыз, анан үйдөгү нерселердин баарын өрттөп атам да, анан сүрөттөрүн кошо өрттөп коюптурмун да, эми тартып алат деп ойлодум да. Мен дайыма ырды деле өрттөп коюп кайра жазып алам деген бир туура эмес немем бар болчу да, кийин сездим ошол туура эмес экенинчи. Анан ал Чиковко тапшырса 20 сүрөт керек экен да, анан ал келип алыптыр: «Мама, сүрөттөрүм гана атпайбы? Аны сен ар кайсы жерге ырдып койсуң, мен алып барып өрттөп коем» десем, деп немете атпайбы, анан мен эмнете атпайм. Давай азыр тартабыз деп жана түнү менен экөөбүз сүрөт тартып чыгып, анан Чиковко өтүп кеткен эсимде. Анан жакшы эле тартсам керек деп ойлоп коем ичимен. Анан бир артынан түшкөн жокмун бирок. Тартам депчи. Анан сиздин жүрөктү актерлукка уулум актер болуп жүрөт. Ал кетти да, ошол ал менин немелерим эле да, каалоолорум эле ошо балдарга өтөт экен да. Анан ошондон улам ойлоп атам да, мен атам менен апамдын каалоосун мен аткарып жүрөктү окшойм депчи. Бул өзү өтө окшойт неме. Ошон үчүн жакшы тилектерди тилегиле, жакшы кесиптерди тилегиле, балдарыңар ошондой болот. Айтып атпайбы, так атанын канынан эненин сүтүнөн өтөт деп балагачы, андыктан сизден дагы уулуңузга, кызыңызга өткөн экен. Эми кайрадан кийин ошол чыгармачылыгыңызга кайтып келсек, жалын жүрөктөгү от аталышына эң алгачкы бул ыр жыйнагыңыз, эң алгачкы китебиңиз. Бул өзү мындай болуп калды да. Мен билдиңер да, союз кылгандан биздин бизде Жол Чырак, Дүбүр деген иримдер бар болчу. Омор Султанов, Жолун Мамытовтор жетектеген. Тиги Лелин дворецинде дагы бар эле аны Байгазиев, Советбек Байгазиев жетектечи. Алдын ошол иримдерде биз тарбияланып калдык. Анан ошондо чоң-чоң жакшы акындар бар болчу. Анан жана союз кулаганда неме адабият унутулуп калбадыбы? Мыкты акындарыбыз өтүп кетти. Негизи эле бул акын жазуучулар коомдун катализатору болот. Эмне үчүн коом булганды, эмне үчүн жана алдым жуттумдар көбөйдү, ал ошол коомду тазалаган чыгармалар жок болуп калды да. Мен ошентип ойлойм, балким башкалар башкача ойлордур. Ошол адабият маданиятка салым кошчу адамдар багылбай калды дагы, алар көрө каттын кулу болуп кетти да, өтүп кетишти. Болбосо чоң-чоң жакшы акындар бар эле, жакшы чыгармаларды бере турган. Ошонун катарында мен деле ошентип калдым да, мен деле көрө каттын аркасы менен балдарым менен жүрдүм. Анан ошентип жүргөн кезде мен ырды жазып эле немеге сала берчүмүн, тиги бир коробкага эле, серванттын үстүндө эле ошого эле салып койчумун. Анан ошентип жүрсөм кызганыч деген жаман да. Анан жолдошум кызганып ырларымдан окуп алганго. Баягы акында сөзсүз түрдө лирика жүрөктөн чыгат эмеспи? Ооба, жок, эң кызык жери бизди деген мындай деп үйрөткөн да. Жазсаң дагы, мына сүйүүнү жазсаң да, адамдар ишене тургандай кылып жаз. Чтобы сенин неменең ошол ишенсин, чтобы өзүң көрө алсын ошол ырда депчи. Анан бая мен айтып атпайм, бул тиги ата энемден да өткөн немем бар депчи. Анан мен сүйүүчөндө окумуш жазчумун, жакшы жазчумун да. Анан тиги ошол ырларды окуганбы, эмне билбейм, ичкен деген адамдын оюна эмнелери гана келбейт, ким билет. Иши баягы коробкасы менен өрттөп коюптур. 20 жылдык жазгандарым жок, ошо жок болду да. Анан кийин отуруп алып аябай ыйладым.
Atam ölügünde danca ilağan emesmin. Şunday katı ıyladım da. Anan giyin bardım dağı gazetağa çıkandardı. Ağa çeyin kolum toda güyüp türüp durdu. Şu karupkası mene turat da. Anan akırın oşu gülde aldım da. Hey. Alıp tur anan giyin. Bayağı çoğun çoğun baraktardım da. Aç viysenç. Açılatken de, gebirleri normal açılatken. Yani barın birden açalbaşsın. Bro, bunday neme olğandarın açasın. Yaxşı güyelekleri. Jok, güyele getiptir. Bütöle gül bolıp kalıptır. Bro, güldü açıotpayım be. Anan kompüterga jazılgandar okulatken. A maşinka menen kol jazma okulbaytken. Anan men bir kitepke dayardap koygom da. Oşo kitep çıgarayın depçi. Oşol da oşol karapkada bolşu. Anan oşonu yep de açtım da. Açıp durup anan keyin. Gevinin üç kupletin, gevinin iki kupletin, gevinin bir kupletin, gevinin iki sağın eptep jazdım. Boluşunca, alım jetişince. Anan giyin gazetalarga çıkan, murunku jurnallarga çıkanlardı çoğultup, digini koşup. Anan giyin anan, digi kiçinge gitip çıkar atpayım be. Anan atın tappayım da. Anan giyin anan, baya jüreğimde kuykaladı ile de oşu örttölüp getken hiç. Anan oşu öncün jüreğimde ot dep. Ат коп койгом. Аты дагы затына жарашкан экен да, чындыгында. Анан ошол китеп чыкты. Анан ошондон кийин анан кой чыгарып, мындай аркасынан түшүш керек экен деп анан ойлонуп калдым. А канчанча жолу жарык көрдү ал китебиңиз? Ал ошол китепте 2000 канчанчы жыл болчу, унутуп атам. 2000 жылдын тегереги. Аны кийин анан мына менге алды чыгарарда айтып атпай китебиңди алып кел депчи. Анан ал китептин баарын болгон 500 эле чыкканда. Анан айылга, тигилерге бияка берип анан өзүмдө эчтеке калбай калыптыр. Бир жалгыз китебим калса биздин айылдык бир бөпү деген кемпир жөнүндө жазгам да. Ал кошуна айылдын кудагы болчу да. Анан ошо кийин ошол эме чыгарманы окусаңар ошо келини начар чыкканы тууралуу жазгамда ал деген ошол келиндин сиңдилери келип алып тарыхты билет да алар өздөрү деле. Анан ошону окуп отуруп ии деп туруп анан баягы суроо атканда анан жок бере албайм акыркы китеп деп айтсам отургам кетип атканда көтөрүп алып кетип калыптыр да мынасыга деген экен. Анан кийин ошо менен баягы китеп жок калды да. Анан бир күнү айылга барып калдым. Айылга деле көп барбайм, бир 3-4 жылда бир барам да. Анан барсам эле тиги инимдин шифонеринин үстүндө менин эки китебим турат. Анан иним айттым да, менин китеп менде калбаптыр, ушул китепти берчи кайра мага десем, жок, бере албайм. Белекти кайра бербейт дейт анан. Макул деп анан кийин баягы кетип баратканда эшикке чыгып туруп, мен бирдекемди унутуп калыптырмын деп калп эле ошо немемди таштап, шарфымды таштап кайра кирдим дагы баягы эки китепти алып колтугума катып туруп үстүмөн немем шарфты мынтип салынып алып анан өзүм китебим өзүм көрсөтпөй сурап келгем ошентип. Анан ал да үйдө жүрчү эле ошо бирөөсүн кечинде таппай койдум дагы бирөөсү көтөрүп кетип калганбы деп ойлоп атам. Ал эми андан соң жолдошуңуз кандай көз карашта болду? Андан жок, мен ошол немесине ошондо эле ошо ушундай ичимди күйгүздү. Мен анын бардык жаман жактарын кечирчүмүн да, бардыгын кечирчүмүн. Акча таппаганын, ичкенин, иши кылып кандай адам болсо да кечирчүмүн да. Бирок ырларымды өрттөгөнүн кечирген жокмун. Ошол эле күнү ушунча айтып атпаймынбы ичим укмуштай күйдү деп баарында разводко бердим да ажырашып кетип калдым. Ошо 2001 жылы болчу. 20 жыл болду. Кандай гана бир окуялар жашоодо чындыгында болот. Анан бул андан кийин эркин жазам да. Эч кимден коркпойм, эч кимден катынбайм. Жазам. Маданиятта жүргөн адамдар, чыгармачылыкта жүргөн адамдар негизи эркин куштай болуш керек экен. Эркиндик эң биринчи керек. Эркиндикти жакшы көрүшөт экен. Эркиндик болгон сайын чыгармачылыгында ийгиликтер жаралып турат экен. Чыгармачылыгың кенен болот экен, бийик болот экен. Себеби дегенде мындай да. Эгер эркин болбосоңчу, берейин деген оюңду бере албайсың. Кысып турат да баягы түрмөдөгүдөй. Анан биздин эркектер билбейм, балким чет мамлекеттегилер бизге караганда немерээк болоттур, бирок биздин эркектер менталитети ошондойбу, кызгана эле беришет, жөн эле кызгана беришет, ойтто.
Ова. Ошо. Сөзүңүздө калетчи. Ошо дайым эле кызганып, кысып турса, анан кыздар жаза албайт да ичиндегисин. İçindeki bak sezim oy fikirinde toluk durdu biri albay kalışat hem. Alimi bu min kıyal atalışına kitabınız. Bilişimce 2014 yılı çıksa gerek. 2014 yılı. Bu emni üçün min kıyal dep atadınız. Bu min kıyal dep. Ne çıktı bunun dağı bir kızıktu bayanı olsa gerek. Ova, bunun bayanı mınday olup kaldı. Biz oşo jana kızdaray uyuşulup kalganda men gelip kaldım da kızdaraygaç. Anan kızdarayga kelsem mana meni negizi akın katarı көп билчи да. Ан мындай пассивный болуп жүргөнүмдү аябай жакшы билишчи да. Анан келсем анда раматылык күсөйрө же тирүү. Анан кийин сен эмне китебиңди чыгарбай жүрөсүң тиндей мындай деди да анан эче акча жок. Бар уже даярдап койгон бир акча жок чыгара албай жүрөм десем. Biz anda neme oynoylu dedi da jana altın kassaç. Anan birincisin sağa öresi oşan anan kalganını özün tölüp hani çıkarıp al dep oşentti. An makulda anan keyin dayarda anan beri atam da beri barı büttü dayarda anan kitaptın atına kelgendile. Attappaybız. Anan keyin attappay anan burulgan eje köz basmada jürgönbüz. Angı çaktı ile Kuattoychiyev деген бала бар. Обончу жакшырдайт. Анан ошол мен ырларыма обон жазып жүрчү. Мурунда бир 2-3 шыр заказ бергенде мен жазып берип алды обон жазганда. Анан ошол чалып калды. Анан чалып эле эже миң кыял деген ырыңызды обонун жазып, мына чыгардым, элдин баары укмуш сонун кабыл алды деп эле баягы сүйүнчүлөп атат магачы. Анан бурулган эжеге айтып атпайм. Ай бурулган эже китептин эмеси аты табылды окшойт деп табылды депчи анын үстүнө ошол жылы как раз тиги неменин токтогул атабыздын неме 150 жылдыгы эмес беле ошого дагы белек болсун деп анан миң кыял деп коюп койгом. Эң сонун. А мен ойлоп атпаймы баягы миң кыял деп атын ататсаңыз, Токтогул Сатылгановдун сүрөтү чагылдырылса, бул жерде баягы ошол Токтогул Сатылганов менен сиздин бир байланышыңыз менен чыккан ырлар көбүнесе го депчи. Жок, миң кыял ырын жазганыбыздын себеби Токтогул Сатылгановдун ошо күмбөзүнө, жашаган жерине мурун бир барганбыз да. Анан барганда ошондо жазып келген миң кыялдычы, ошол жактан жазып келген. Ан ошойдон турган анын ошонун ичинен тиги кубат ошолорду алып. А негизи миң кыял эмне жөнүндө? Ыр. Ырбы? Ошол Токтогул Сатылгановдун туулуп өскөн жери. Туулган жери жөнүндө. Анан тигил обон чыгарып ырдап атпайбы? Анан ырдап атканда анан кийин как раз ошол жылы тиги атабыздын дагы 150 жылдыгы болуп калды. Болуп калып атпайбы? Анан кийин бурулган эже белек да болсун коёлу деп эле анан ошол жерден неме кылып жиберди. А макул деп коюп койдук. Ошо менен иши китип чыгып калган. А негизи миң кыял ырдан сырткары кандай ырлар бул жака кирди? Кандай ырларды камтыдыңыз ичине? Мунун ичине жүрөгүм кандай ырларды жазгысы келсе, мээме кандай ойлор келсе ошол ырлардын баарын жазам. Сүйүү да бар, жер да бар. Бирөөгө арнаган ырлар да бар. Мен бирок өтө кырс кишкенмин да деп ойлоп калдым өзүмдү. Эмнеге? Себеби дегенде Элмирбекке да бир ыр жазгам да ошо баягы жаңы чыгып келатканда аябай Элмирбектин негизи талантын укмуштай баалачумун да. Анан ошону Элмирбекке деп жазбадым да эмнегедир жанагы мактоо адамды бузат дегенди неметтимби же мактай эле берет акындар деп күсөйрө жана ошентип калышчу эмес беле же ошондон тартындым ким билет иши кылып жазбадым да ошол ыр деле бар бирок элмирбекке арналбай калганда анын өтүп кетерин ким билди азыр күсөйрө эжеге деле жазган ырларым бар аны деле ошо убагында күсөйрө эженин баарында бир эле ырын окуп бериптирмин анан калганын окуган деле жокмун да бербептирмин да эмнеге ошондой кырсмын билбейм өзүм да түшүнбөйм ушул кырстыгыма анан ошо бирөөлөргө арналган ырлар бар бирок атын койбойм да кимге экенин
Oyuğunuzda arnap, oyuğunuzda yazıp. Oyum dele arnap koyum. Bir aka koyboyum emine. Bayağı kebir adamlarda içinde mınday sezim bar emespi. Birünü içine maktap, içine oşoyun jazasın, birok ağa sırtınan barıp aytkın kelbet. Emnege? Anken ağa jagaldangan sıyaktuu, je bolbosa anı gözünçö maktagan sıyaktuu bolup kalat. Ошондуктан ушундай мүнөздөгү дагы адамдар бар. Сиз алардын катарында жашоодо эле өзүм тартынчак жанмын. Анан ушул акын дегенден кийин сиздин ырларыңызга да көңүл бурбасак болбойт, жеке. Анан кадрдан сырткары дагы айтып калбадыңызбы? Мен жаңы гана жазылган ырымды ала келдим, мына кагаз бетине түшүрдүм деп. Ошол ырыңызга көңүл бурсак эмне жөнүндө жазып келдиңиз көрүнөт? Күз жөнүндө. Күз жөнүндө. Уруксат болсо окуп бере аласызбы? Мен ошону окуп берейин ошо. Чарнебек боюнча эле көтөрүп келдим. Себеби жазганга да, неметкенге да убактым болгон жок. Жаңы эле жазып кеттим. Жаңы эле, жаңы эле жазсаңыз. Айга тосуп, күнгө тосуп бердиңди. Алтын күзүм, аман эсен келдиңби? Самайына дарактардын алтын чач. Сагындырбайт, сагындырбай. Сагындырбай алатоодой жергим, сагындырбайт алатоодой жергимди. Берекеңдин каалап ашып ташканын, береги жаз жыйнап ал деп тапканын, селдей аккан мезгил менен эрчишип, сезип турам кылчайбастан качканын. Бадалдарың балбалактап кусамдай, бариктерин балапандай учалбай, саргайшып көктү тиктеп турушат, салаңдаган булуттарды тутамдай, жийип терип бүтөлөктө, жийип терип бүтөлөктө камылган, жылары деп кирбесин кыш чамынган, ойго салат оорутчудай жүрөктү, оңуп чапан жоолуктарын салынган. Эң сонун. Күздү куюп койгондой окшоштуруп, бир көз алдыңызга тарттырдыңыз. Ыраазычылык билдиребиз эжеке. Эми бул негизи эле мен сразу жазган ырымды окучу эмесмин да, бүгүн биринчи жолу окуп атам. Кечинде эле жазып коюп кайра. Себеби дегенде ырларды жазып туруп коюп койсоң, бир канча бир убакыттан кийин окусаң ал бирөөнүн чыгармасындай болуп жаман жакшы жагы сезилет да. Ошон үчүн мен сразу ошо ырларымды сразу окубайм, бирок бүгүн күз дароо окканга туура келдиңизби? Атканыңардан ушу күзгө салам айтып, ушу салам айткан ырымды окуйун деп көтөрө келдим. Бирок бул бүт элек кодо ойлойм дагы. Мен негизи ырлар менен иштейм. Иштейм кодо ойлоп атам. Көптөр иштебей эле чыгарып ийет, ошон үчүн жана чала ырлар болуп калат да. Ошону сурайын деп атам эже. Сөзүңүз каралчы, өзүңүз да айтып калдыңыз, мен ырлар менен, сөздөр менен иштейм депчи. Акындар кантип иштеш керек, кандай жолдору бар, кандай туура жолдору бар? Сөз менен иштеш керек. Мисалы, өзүңөр деле көрсөңөр, бир сөздөн бир сөз бийигирээк турат. А ыр жазгандан кийин бийигирээк ырларды жазганга аракет кылыш керек да. Мен мындай кээ бирлер оптимист болот да, кайгычыл, сентименталдуу болушат, ошону эле жаза беришет да. Андай акындар көп, мен көбүн эле билем. Бирок мен эмнегедир жашоого келдиң, 6 сан, 12 саның аман, жаркыраган жаз, эшикте кандай сонун, 4 мезгил тең рахат тура. Анан эмнеге кайгырабыз? Жашоонун өзү рахат деңиз. Кааласаң сүй, кааласаң бардык нерсени тирүү киши жасаса болот да. Тирүү кишинин колунда бардык нерсени жасаганга возможность бар да. Кандай сонун эргүү, кандай сонун таң атпай мотивация. Азыр сиздин сөзүңүздү уккан адам диванда олтурган болсо же кайгырып капаланып олтурган болсо дароо ордунан турду болуш керек. Жок, турсун да. Турсун, жашоонун өзү рахат да. Тирүүлүктүн өзү рахат да. Анан болбогон нерселерге чөккөндүн кереги жок. Ал убактылуу эле, ал өтүп кетет пропасть эле. Ал жана убакыт деген суу сыяктуу агып кетет да. Ал кирлерди өзү менен кошо алып кетет. Анан кайра башка нерселер келет да. Ошон үчүн адам бардык нерсени көтөрө билиш керек. Себеби адам өзү күчтүү, жан өтө күчтүү. Чымындын салмагы менен бир болгону менен жандын күчтүүлүгү укмуштудай күчтүү экен да.
Америкада жанды аябай калың айнеке кармаптыр да, кармашыптыр. Адамдын жаны оозунан чыгып келатканда. Ошондо ошол жандын салмагын ченеси чымындын эле жанында экен. Бирок мүштүлдүгүн ошону бил, как болгону 8 гана секунд туруптур дагы айнекти жарып чыгып кеттир. Көрдүң бе кандай күчтүү? Адам баласы негизи эле ошон үчүн адам баласы ушунчалык күчтүү баарын көтөрө алса болот. Ооба. Анан өзүңүз айткандай, негизи эле акындардын жазганынан анын тагдырын байкаса болот же тагдырына жараша ыр жазылат деп айтылат да. Канчалык деңгээлде туура негизи акын болобу, аткаруучу ырчы болобу, бир аткарган ырына жараша да тагдыры жазылат деп дагы айтылат. Сиз канчалык деңгээлде кошула алат элеңиз? Туура эле. Туура эле. Себеби дегенде акын өзүнүн тагдырында жашайт да. Ошол жөнүндө ойлонот, ошол жөнүндө жүрөгүндө кандайдыр бир кайноолор пайда болот. Түртүшү, тартылуу нерселердин баары пайда болуп анан жаңы ойлор жаралат. Акын ошону эле берет. Адам деңгээли канча болсо, бийиктиги канча болсо, ошондой гана ырларды жарата алат. Анан мына мен акындарга айтып кетким да келет, бир жалпы эле чыгармачыл адамдарга. Бирөөгө ичтарлык кылып, бирөөгө көрө албастык кылуунун эч бир кажети жок. Себеби ага сен миң ичтарлык кылсаң делечи. Sen andan büyük ırlarda caz albaysın eğer sen andan öyde olmasın. Eğer sen öyde olsan ağa hiç darlık kılmaysın da. Andan paspol ondar gana hiç darlık kılat. Olmasa gür albastı kılat. Alar kançalı hiç darlık kılsa da büyük kişiye de caz albay. Adam özü kanday olsa oşonu gana bir alat. Oşon üçün men akındarga, na kızlara da, kızlara aytıp kalam, jaş jazgandarga. Hiç darlık kılbağla, özgülü. Özgülü, oşonun dengelinin aşkan hareket kılgıla depçi. Себеби адам өсүп жасаш керек да өмүр боючу. А негизи өзүңүздүн жашооңузда ошол буттосууга же ич таардыкка түшүп болдуңузбу? Мен майда чүйдөлөргө көңүлдө эле бурбайсыз. Майда чүйдөлөргө түш болдумго, бирок алны деген ошол эле жерден унутуп калам. Негизи мен ушакты айта албайм. Угам. Анан эле унутуп калам, билбейм, ушундай адатым бар да. Эң сонун адат экен бул. Бардык адамдарга сунуштайт болушубуз керек мындай адатты. Анан барсаң дагы баягы бирдекелерди көрүп келесиң да. Анан кийин анан баягы ушакташы бирдекени сурашса айта албайм да ошонучу. Айта албайм, билбейм. Ошо ушак айтты мындай сөз менен айткандан көрө ырга жазып койгом да, оңоюраак да унчук жазып койгон. Анан бул миң кыял 2014 жылы чыкса, андан бери 7 жыл э, 7 жылдын жүзү болуп калыптыр. 7 жылда топтогон ырларыңыз көп болсо керек. 7 жылдын ичинде жазган ырларыңыз бир сандык болсо керек. 7 жылда жок, мен деген мындай өттө көп жазбаган кишилерге кирем. Аз жана саз жазган деп айтсак болот. Ошондой айтсам болот. Бирок мен деген ошо кичинекейим деби дегенде туура болбой калат. Ошо кийин эле жаза баштаган балдар жыйнагым бар да. Балдар жыйнагын өзү жазыш кыйын. Балдарларын өттө татаал. Балдарынын жан дүйнөсүнө кирип жазыш кыйын да. Анан кийин ошол балдар жыйнагы бар. Жана Кубанбектен айтып атпаймынбы ошо жазып неме болуп неме утуп алгам депчи. Жакшы баа беришкен да. Анан кийин ошо Байчечекей журналынын редактору кийин да жолугуп, ай балдарларын жазчы, ай балдарларын жазчы деп бир эки жолу суранганы бар. Анан ошол жөнүндөгү ырларым бар эле сүрөтүн да кызыма тарттырып койгом, ошону чыгарайын деп эле. Чыгарайын болсам ковид менен ооруп калсам болобу? Эме быйыл эле тетиги июндарда ооруп калдым да. Анан ковид жаман экен, аябайчы көп көзүмө келе албай, аябай жаман болуп жүрүп, анан эми кичине өзүмө келе баштадым. Даяр эле, бирок ошону чыгарыш керек деп ойлоп жүрөм. Анан тиги чоң ырларды жалпы эле бардык ырларымды салып туруп эле сирен деген эле бир китеп чыгарып коеюн дегем. Сирен? Ооба. Эмне үчүн сирен? Гүлдүн аталышынанбы? Өзүмдүн атым сирен эмеспи?
Эң сонун. А сиз өзүңүз айтып калдыңыз, балдар ошо адабиятына, балдар ырына сүңгүп кирип, аны жазыш өтө кыйын депчи. Чындыгында эле бунун чыны бар. А сиз балдардын жан дүйнөсүнө кантип кире алдыңыз? Балдарга кантип ыр жазып, ал жаатка негизи эле кантип кадам таштадыңыз? Ал жаатта мен өзүмдүн балалыгым, неберелерим, ошолордун эле жоруктарым, ошолордун эле сүйлөгөн сөздөрү, ошолор менен эле Невере деген ушунчалык ширин болот. Аны менен бала болуп каласың, кошо ойноп атып элечи. Анан ошондо эле баягы өзүң сезесиң да, что ушуну жазыш керек экенчи. Анан ошону жазып коесуң. Анан сопсон балдарлары болуп жатып калат. Эми сөзүбүздүн жыйынтыктап, эми аябыздын соңунда ушул сонун китептин ичинен дагы катылган сиздин чыгармаңыздан бир үзүн окуп кетпесек болбойт го? Кандай дейсиз? Мейли, башында эле көктөм деген неме бар? Көктөм деген. А, жатка билесиз да? Келиңиз анда. Көктөмдү жатка өлөм. Китептин башында болгон үчүн мен ача берип, анан жатта калат. Улам окуп атып, э? Негизи акындар өздөрүнүн ырларын жатка билбейт, жатташ керек негизи. Анан мен дагы мурун бизди ирмде, азыр мына ирмдерде жатка деп айтышат, бирок көптөр эле жаттай албай жүрүшөт да, негизи жатташ керек. Илгери бизди жаттатчы, өзүбүздүн ырларыбызды жатка айтып турчу, окутчу эмес вообщечи, агайларчы. Ошол эле жолон агайлар. Ошол кездеги каймактардан үлгү алып калгансыз да, ошондуктан. Негизи жакшы акындардан үлгү алдым. Кийин университет окуп жүргөндө Анатай Өмүрханов сабак берип калды. Ал киши да аябай мыкты акын, билесиздер да. Ал болсо ошо жанагы сүйүүнү сүйдөй жазыш керек экенин, көп окуш керекбиз экенин, кээде урушуп, кээде жакшы айтып, ушинтип жакшы сабактар берген ал киши дагы. Азыр мен көктөм деген ырды окуп берейин. Нурду тостум улуу тоонун башынан, Нух пайгамбар сылап турду чачыман, сокту шамал Сократтын доорунан, сооп таба албай согончогу жооруган, элге берип элден алган акылын, Эзоп болуп ырдады жел акырын, талкаланган Вавилонду жоктошуп, таштар жатат тарых менен соттошуп, шагыраган сөөктөрүндөй кулдардын, шагылагат шарабындай гундардын, кумурскадай майда кумдар куюлуп, кудайларга өлүп жатат сыйынып, кыргындардан аман калып болгону, кырлар турат кылымдардын коргону, сүткө толуп булуттардын желини, сүйүү болуп күйөт күндүн эрини, аас калар алтын тажы кийишип, Афродита менен турат сүйүшүп, делбиретет көйнөгүмдү деңиздей, элжиретет жүрөгүмдү жеңиштей, шумкар болуп учкум келет абага, тулпар болуп сызгым келет далага. Эх асылым, ушул кезде жок болдуң, эч күйбөгөм бүгүн сен деп от болдуң, билем мендик болбосуңду түбөлүк, биз сүйүүдөн бийигирээк жүрөлүк, лавринти адаштырса кылымдын, лазатына ырларымдын жылынгын, бакты алайга чулгандырып дүйнөдөн, башка жанды мен өзүңдөй сүйбөгөм, арууланып сыйкырына көктөмдүн, алтын нурун төгө берсин көктөмгүн. Охо, браво. Бардык бир тармакты алып келип, сүйүүнү бере алдыңыз көрүнөт. Эң сонун чыгарманын катарын толуктайт экен. Бул өзү да тарыхы сонун. Көп жыл болду ошо тиги. Мен тотолдукунду атпайм. Анан агам менен келатам да, ал КамАЗ айдап келди. Анан таңгамал, ал кезде токтоолдун жолу жаман болчу. Казан неме кийин оңолбоду. Ошол казандай болгон чуңкурлар, оюктар бар кезде. Анан ошол кезде ал немени айдап келди да, КамАЗдычы. КамАЗ. Сиз жанында отурасыз. Агам шофёр. Шофёр айдап келди, агам мен жанында отурабыз. Биз эми уктап келе бердик да. Анан тиги шофёр мынау немеге жеткенде, төө ашыдан түшкөндө кийин жанагы узумундай бир немелери бар го. Жолдор ошо жерге келгенден кийин анан мен уктап алайын деп анан бир жолдон чыгып бияка кеткен бир колот бар экен, ошо жерге киргизди да машинаны, уктап калды.
Ağam da okutup atat. Men ne kılam? Küm bolsa tiyaktan oyğunup kele atat. Tağ oyğun bolsa qan. Anan karasam Kuday jalgap nemen bar eken tetratım menen Nurşkan. Anı alı ol anan tege. De kırdın çoğusuna bardım da anan küm birinci tiyo atat da. Anan oturup alı o şerden jazgam. Анан бийик жерде жазылган ыры бийик болуп калат окшойт деп кийин ойлоп калдым. Сиздин ар бир чыгарган ырыңыздын, ар бир чыгарган чыгармаңыздын өзүнчө эле бир тарыхы бар экен. Тарыхы, прототиптери болот да, сөзсүз. Ушундай сонун чыгармачылыгыңыз менен, өзүңүздүн чыгармаларыңыз менен бөлүшүп кеткениңизге ыраазычылык билдиребиз. Эң сонун бир кызыктуу маек болдуго деп ишенип турам эже. Дагы да болсо сиздин келишиңизди, дагы да болсо өзүңүз айткандай жакында чыгуучу китебиңиз менен эксклюзив катары келишиңизди биз каалайбыз. Жаңылык болсо ар дайым кыргыз журчулугун кабардар кылып туралы. Чогуу э, биргеликте. Тилегибиз бирге болсун. Ошо балдар жыйнагы чыгып калса экен деп өзүм да тилеп жүрөм. А бизде болсо мына ошол сизге биздин жан дүйнөбүзгө сонун ырларды, сонун бир кайрыктарды, сонун кыргыздын бир сонун сөздөрүн тартуулап бизге берип турган өзү филолог, Кыргыз Республикасынын президентине караштуу тил комиссиясынын ардаграмматасынын ээси, кыргыз тилине биздин эне тилибизде кошкон салымы өтө зор, жүрөктөгү от, кубан бала, мына бул жакта турган мен кыял аталышындагы китептердин автору Сиренкан Сарбалаева эжекебиз болду. Танкестово өз көрсөтүүлөрүн улантсын. Дагы да болсо бизден эч кайда алыстаба туруңуздар. Сиздерге сөз беребиз. Сонун меймандарыбыз дагы да болсо күтүп турат бизди.